Саламатсыздар бы. Эфирде Борбор Азия жана мен анын алып баруучусу Перизат Сайтурхан кызы. Келерки 10 минута ичинде сиздерди бул чөлкөмдө болуп жаткан маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Өзбекстан менен Кыргызстандын чек ара маселелери боюнча расмий жолугушуусу аягына келди. Жолугушуу протоколго кол коюу менен гана жыйынтыкталып, 230 километр такталбаган чек ара өзгөрүүсүз калды. 5 августтан 13 августка чейинки бул жолугушууда түздөн-түз чек аралардын өзүндө изилдөөлөр жүргүзүлүп, карталар чийилди. Эскерте кетсек, 2017 жылдын ичинде эле эки өлкө ортосунда 15 расмий жолугушуу болуп өткөн. Талкуулардын байма-бай өткөрүлүүсү Өзбекстандагы бийликтин алмашуусу менен шарттангандай көрүнөт. Себеби Мирзиёев бийликке келгенден бери Өзбекстан менен Кыргызстандын гана эмес, Казакстандын ортосундагы чек ара талаштарына да бир канча алдыга жылуулар болгон. Кыргызстан менен Казакстандын өкмөт башчылары Сооронбай Жээнбеков жана Бакытжан Сагынтаевдер жолугушту. Жолугушууда 2017-2020 жылдар аралыгындагы комплекстүү кызматташтык планы талкууланды. Техникалык жардам берүү, миграциялык саясаттын коңшу өлкөлөрдүн жарандарына карата жеңилдетүү талкууланды. Ошондой эле эки мамлекеттин ортосундагы чек ара боюнча акыркы делимитация келишимине кол коюу даярдыгы да каралды. Жолугушуунун аягында Казакстандын өкмөт башчысы Агентаев Сооронбай Жээнбековду сентябрда Казакстанда өтүүчү илим жана технология боюнча Ислам кызматташтык уюмунун саммитине чакырды. Тажикстандын президенти Мамали Рахман өлкөдөгү каада салттарды иреттеген мыйзам долбоорун сунуштады. Бул мыйзам долбоору калктын кызыкчылыгын коргоого арналып, ысырапкерчиликтен баш тартууну көздөйт деп билдирет. Анда сүннөттөй, жээнтек сыяктуу шанша көтөрдө дайым мал союлбай, ырчы чоорчулар чакырылбай, үй бүлө ичинде гана өткөрүлүүсү керек. Ал эми үнөмдөлгөн каражат балага атайын банктык эсеп ачып ошого топтоо сунушталган. Ошондой эле үйлөнүү тойго тиешелүү ашыкча ырымдардын баарына тыюу салынган. Мындай чектөөлөр аза күтүү ырымына да киргизилди. Эми бардык шаншөкөттөр эс алуу күндөрү 8-10 чейин, ал эми жумуш күндөрү кечки саат 6-10 чейин өткөрүлүшү керек. Бул эрежелердин көзөмөлдөөчү атайын орган болуп, жоопкерчиликти өттү көргөн кишилер гана эмес, өткөрүлүүчү кафе, ресторандар да бирге алышат. Мурда иштеп келген чектөөлөрдү жогорку кызмат орундарын ээлеген чиновниктер көп бузганына байланыштуу, эми алардын мыйзам бузгандыгы үчүн кызматынан бошотуу жана $4000 чейин айып пул күтөт. 2020 жылга чейин Тажикстандын калкы үчүн электр энергиясы 30% чейин кымбаттайт. Кымбаттоо этап-этап менен жүргүзүлүп, биринчи 2 жылда 17% көтөрүлсө, 2020 жылы 10% кымбаттайт. Мындан сырткары эми электр колдонуучулары толугу менен биллинг системасына өтөт. Биллинг боюнча келерки айда колдоно турган электр энергия үчүн колдонуучу алдын ала толугу менен төлөмдү жүргүзүүсү керек. Атайы онлайн эсептегичтер акча түгүнгөн убакытта электр берүүнү токтотот. Системаны киргизүү зарылдыгы өлкөнү электр энергиясы менен камсыз кылган Баркиточик холдингине ар бир жарандын карызы 100 самониге жеткени себеп болууда. Бирок калк бул кадам коомдун көпчүлүк бөлүгүнүн электр энергиясыз калуу коркунучун жаратат дейт. Себеби Тажикстанда туруктуу кирешеси жок үй бүлөлөрдүн саны да аз эмес. Баанын көтөрүлүүсү ошондой эле Тажик өкмөтү менен Дүйнөлүк банктын келишимини боюнча да көтөрүлүүсү керек. Тажикстандын Согди гарнизонунун чоң масштабтагы аскерий окуулары август айынын аягында Кыргызстан жана Өзбекстан менен чек араларга жакын аймактарда өткөрүлөт. Бул окууларда террористтерге каршы күрөшүү, резервдик армиянын мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу үчүн көнүгүүлөр жүргүзүлөт. Жалпысынан канча аскерий кызматкер катыша тургандыгы азырынча белгилүү эмес. Бирок былтыр ушундай окууда 15 000 өздүк составтын аскери, 30 000 резервдик армиянын мүчөлөрү жана 2 000 россиялык аскерлер катышышкан. Ошондой эле жалпысынан 1000ге жакын техника колдонулган. Бул окуулардын Тажикстан үчүн гана эмес, жалпы Борбор Азия үчүн мааниси чоң. Себеби акыркы жылдары өздөрүн Ислам мамлекет атаган террористтик уюмдан кайткан жихатчылар Афганистандын Тажикстанга жакын Кундуз, Бадахшан областтарына кайтып келип, ошол аймактарда террористтердин окуу базалары ачылган. Ал эми Тажикстан террористтердин чөлкөмгө кирүүчү буфердик аймак катары болуп эсептелет. Financial Times газетасы Россияга каршы батыштын санкциялары Казакстандын нефть экспортуна таасирин тийгизбейт деп жазып чыкты. Дүйнөлүк рынокто нефтиге болгон баа ансыз деле арзан болуп, нефти экспорттоочу өлкөлөр жана ОПЕКтин мүчө өлкөлөрү күнүмдүк казып алууну 1,8 миллион баррелден ашырбоо тууралуу келишимге келишкен. Бирок бул келишимди Ирак жана Бириккен Араб Эмираттары аткарбай келишүүдө. Ошондой эле ОПЕКке кирбеген Казакстан жана Малайзия акыркы айларда нефти казып алууну көбөйткөн.
Дүйнөдө рынокта нефтинин ашыкча сунушу пайда болгонуна жана Россия карата санкциялардын күчөтүлүүсүнө карабастан, Казакстан өз инвесторлорун мындай кыйынчылыктар аларга таасир этпей тургандыгына ишендирип келишет. Сөз былтыр теңиз аймагына 37 миллиард доллар инвестиция салууга макул болгон америкалык Chevron жана ExxonMobil компаниялары тууралуу болууда. Бул жактан чыккан нефть Европага Россия аркылуу жөнөтүлүп турган. Түтүктөрдүн 30% Россия мамлекетине тиешелүү жана санкцияларга кабылган Роснефть жана Лукойл компанияларынын да бул долбоорлордо өз үлүштөрү бар. Казакстандын экономика министри Тимур Сулейманов санкция нефти тармагына басым койгону менен бул долбоор андан жапа чекпей тургандыгын билдирди. Казахстандык ондогон мектеп бүтүрүүчүлөрүн ата-энелери Билим берүү жана Илим министрлигинин жанында нааразычылыктарын айтып чогулушту. Анда алар өз балдары жалпы улуттук тесттерде жогорку балл алганына карабастан, мамлекеттик грант менен жогорку окуу жайларына өтө албай калгандыгына нааразычылыктарын айтышууда. Аларды министр Эрлан Сагадиев кабыл алды. Анда ата-энелер жана абитуриенттер аз балл алып, бирок алтын белги алган бүтүрүүчүлөрүн мамлекеттик гранттык орундарды ээлеп алышканын айтышты. Ага жооп катары министр мырза, эгер бир орунга 36 киши конкурска катышып жатса, сиздин балаңыздын өтпөй калуу мүмкүнчүлүгү жогору. Ошондуктан алгач канча гранттык орун берилгендигин карап туруп тапшыруу керек болчу деп айтты. Ошондой эле азыр министрлик жаңы тизмет түзүп, алтын белги ээлерин гранттык орундардан алып сала тургандыгын билдирди. Бирок бул нааразы кишилердин баарысына грант жете тургандыгын билдирбейт. Келерки жылы мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилип, адистик ичинде да жаңы бөлүштүрүүлөр киргизилет деп билдирди. Жолугушуу ата-энелердин арыз жазуусу менен аякталды. Өзбекстанда коммерциялык банктарга башка өлкөдөн келген которууларды алуу үчүн кардарлар 6-7 сааттан 3 күнгө чейин күтүшүүдө. Облустун борборлорунда жайгашкан банктардын күнүгө эртең менки саат 6-дан баштап, жүздөгөн кишилер топтолуп, кезек күтмөй башталат. Алардын баары чет жерден мигранттар жиберген акчаны алууну көздөгөн алардын жакындары жана туугандары. 10 саатка жакын убакыт күтүшүп, кээлери жетишсе, кээ бирөөлөрү эртеси күнү кайра келүүгө мажбур болушат. Банк кызматкерлери муну 2 себеп менен түшүндүрүшүүдө. Биринчиден, жай мезгилинде негиз эле акча которуулар көбөйсө, экинчиден банктын райондук филиалдары акча которуулар берилбей жаткандыгы менен түшүндүрүлөт. Ал эми эксперттер муну чет өлкөлүк валюталар борбордон жергиликтүү банктарга аз суммада гана бөлүнүп жаткандыгы менен түшүндүрүүдө. Азыркы күндө Өзбекстандын Россиядан акча которуулар боюнча КМШ өлкөлөрү арасында биринчи орунга чыкты. 2016 жылы эле мигранттар Россиядан которгон акчалардын суммасы жалпысынан 2,7 миллиард долларга жеткен. Өзбекстанда мурдагы президент Ислам Каримовдун убагында саясий күнөөлөр менен абакта жатып чыккан президенттин мурдагы мамлекеттик кеңешчиси Мавлон Өмүрзаков толугу менен акталып, моралдык жана материалдык чыгымдары компенсацияланып берилбей болду. Ал 1994 жылы чоң өлчөмдөгү пара алган деп күнөөлөнүп, 6 жылга өкүм чыгарылган. Бирок түрмөдө 2,5 жылдан кийин бошотулган, укуктары толугу боюнча калыбына келген эмес. Айыптоо ага гана эмес, анын үй бүлөсүнө да таасир тийгизип келген. Ал жаңы президент келгенден бери Өзбекстанда революциялык өзгөрүүлөр болуп жатат деп баалады. Мавлон Өмүрзаков Каримовдун өлүмүнөн кийин толугу менен акталган экинчи мамлекеттик кызматкер. Былтыр ноябрда ушундай эле чечим Өзбекстандын коммунисттик партиясынын биринчи катчысы Инамжан Усманхаджаевге карата да чыгарылган. Эки кызматкер тең мындай чечимди 20 жылдан ашык күткөнүн кабарлайт. Өзбекстандын коргоо министрлигин жана Бириккен улуттар уюмунун агенттигинин мурдагы кызматкери Эркин Мусаев 11 август күнү боштондукка чыгарылды. Ал 2006 жылы шпионаж жасады, мамлекеттик сырларды сыртка чыгып кетүүсүнө көмөкчү болду деп күнөөлөнүп, 15 жылга эркинен ажыратылган. Анын туугандары Мусаев күнөөлөрдү мойнуна алганга чейин күнүнө кыйноолорго дуушар болуп, анын үй бүлө мүчөлөрү да коркутулгандыгын айтылган. Бириккен улуттар уюму Мусаевге карата тергөө иштери адилетсиз жүргүзүлгөндүгүн билдирген. Ушул эле жылдын апрель айында шпионаж жана өлкөгө чыккынчылык кылды деп соттолгон офицер Александр Мокеевдин да азаттыкка чыккандыгы тууралуу маалымат тараган. Жалпысынан 2005 жылдан 2010 жылга чейин бир канча мамлекеттик кызматкерлер Пентагонго жашырын маалыматтарды саткан деп күнөөлөнгөн. Эми жагымдуу жаңылыктарга келсек, Түркменистандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов өз атасына арналган кезектеги китеби жарык көрдү. Анда ички иштер министрлигинде иштеген Мяликулу Бердимухамедовдун Түркмөн мамлекетинин түптөлүшүнө кошкон зор салымы жөнүндө баяндалат. Бул өлкө башчысынын үй бүлө мүчөлөрүнө арналган 3-китеби.
Буга чейин чоң атасына жана атасына арналган дагы бир китеп жазган. Негизинен китеп жазууга жакын лидер Бердум Мухамедов 2007 жылы президент болгондон тартып 40 китеп жазган. Китептер тарых, экономика жада калса пайдалуу чөптөр боюнча. Бул китептерде үзүндүлөрдө цитаталарды колдонуу мектеп мугалимдерине жүктөлүп, шаарларда президенттин китептерин окуу талкуулоолор болуп турат. Ошондой эле түркмен адабияты мектеп окуу программасына да киргизилген. Ашхабадта Азиада оюндарына даярдыктар күч алууда. Буга шаарга киргизилген автоунаалардын коопсуздугу гана эмес, тыш көрүнүшүнө да көзөмөлдөнүп жаткан ыйгы күбө болууда. Расмий Ашхабад бул суроолор боюнча пикирин билдире элек. Азыр башка региондон келген машиналар Ашхабадтан сырт айланмага жолго жиберилип, жүргүнчүлөр болсо 1-2 сааттан коомдук транспорт күтүп жарытып, араң борборго кирип жатат. Ошондой эле шаардан кайыр сурагандар, жаман кийим кийгендер чыгарылып, оюн болуучу жайларга начар кийим кийген адамдардын келүүсүнө тыюу салынган. Бул эрежелер 7 сентябрдан 17 сентябрга чейин боло турган Азиада оюндары бүткөнчө уланат деп божомолдошууда серепчилер. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.